Erlan Cengiz Pekeç bugünkündü bu reis boyunca 5 grupa bölündü. Өспүрүмдөрдүн көбүнесе убакыт өткөрчү жерлери таганык эмес. Андыктан шаарда жайгашкан соода борборлорунун айланасын текшерүүгө алганда 16 жаштагы балдар кармалды. Жеткинчектердин айтымында алар бул учурда жумуштан кайтып келе жатышкан. Белгилей кетчү жагдай 18ге толо элек балдардын иштөөсүнө мыйзам толук кандуу тыюу салат. Данныйларыңызды сактап жазалы, сиздин атыңыз эмил эмил эмеспи, тууган туушуңуз менен байланышалы. Кошака келсин атын эмесин. Соода борборлорунан кийин рейд көңүл ачуучу жайларды текшерүү менен уланды. Бирок бул жактан мыйзам бузган өспүрүмдөрдү жолуктурган жокпуз. Ошол учурда бизге борбордогу мейманканалардын биринде жашы жете элек өспүрүмдөрдүн эс алып жатканы тууралуу маалымат келип түштү. Текшерүү үчүн аталган жайга барганыбызда спирт ичимдиктерин ичип алган балдар кармалып, өздүгүн тактоо үчүн милиция бөлүмүнө жеткирилди. Саламу алейкум. Салам алейкум. Бишкек шаардык милициясынан келдик. Вот там. Атыңыз кимсиң? Айдар. Каякта окуйсуз? Согулукта. Окум бүткөм. Канча жаштасыз? 19 чыгам. Апрелдин 4-үндө. Документиңиз барбы жаныңызда? Үйдө. Саламу алейкум. Можно вас? Да, гири билетти. Барасында 18ге чыккандар барбы? Бул рейд кароосу калган өспүрүмдөрдү аныктоо максатында жүргүзүлдү. Милиция кызматкерлери үйүнөн ата-энесинин же жакындардын коштоосу жок чыгып кеткен, же болбосо шарты начар жумуштарда эмгектенип жаткан балдарды аныкташты. Эскерте кетсек, өспүрүмдөр кечки саат 10:00 кийин үйдө болууга тийиш. Ал эми жайында болсо сейилдөө убактысы 1 саатка созулуп, 11ге чейин уланат. Астын карап кой дагы. Сейчас, подождите. Бул иш мерчемдин негизинде иш мерчемдер болсо биздин баягы балдар менен балдардын укугун коргоо органдары, билим берүү райондук борборлору менен чогуу биргеликте түзүлүп, и азыркы бүгүнкү күндө кечки этабында дагы бизге чогуу ошол уюмдардын, ошол мекемелердин дагы кызматкерлери биз менен чогуу иш чараларды чогуу өткөзүп атат. Ушул сыяктуу рейдтик иш-чаралар мезгил-мезгили менен өткөрүлүп турат. Акыркы 2 күн ичинде эле милиция бөлүмдөрүнө 67 бала, кылмыштуулуктун алдын алуу борборуна 26, балдар үйүнө 1 жеткинчек жана жаштарды реабилитациялоо борборуна 2 өспүрүм жеткирилди. Ошондой эле акыркы 2 күн ичинде жашы жете электерге карата 6 кылмыштуулук, 5 уурулук жана 1 денеге оор жаракат келтирүү фактылары катталган. Кайрат Кенжебаев, Алымбек Акимов, Алтынбек Сакеев, Нью ТВ.